Жетим деген сөз мага октой тийчү. Ушул сөздү уккум келбеген менен андан такыр качып кутула албай койдум. Эч кимге зыяны жок бир сөздүн айынан бети башым көгөргөнчө токмок жеп келген күндөрү курган энем кирерге жер таппай, кепе тамдын ичине көз жашы менен кайгы муңун төгүп-төгүп алып, мага тили да, колу да тийип кеткен күндөрү мен да буулугуп, мендай өзүмө батпай, акырын жылып чыгып, тамдын артындагы эски корукка жөлөнүп алып, күн батыш жакты карап, нур бүбүлөп, муңканып ыйлар элем. Ичимден мени ыйымды укпай эле, батыраак эле келип алып кеткиле деп тилинчимин. Анткени апам нур бүбү бөлөк бүлөдө, жашаган айыл ошол күн батыш тарапта болчу. Котумшук деген сөздү энем мага көп айтат. Энем айта берип, мен уга берип, мен эми котумшук дегенди эч кимге ыраа көрбөй, бул сөз менин менчигиме айланып, бышы кулак болуп күткөм. Котумшук деген кандай болот эне деп энемден сурайм. Котумшук деген экөөбүздөй болот. Менин балам, сенин атаң жок дейт энем. Анан күбүрөнүп, о кудай айланайын, сага күнөөкөр болдум окшойт. Күнөөмдү кечире көр деп кудайга жалынат. Мени айылдагылар Шакен дешет. Жеңе, Шакениңди берип тур деп, унутса унутуп кетип, унутпаса эптеп ала кетчү кол чатырдан бетер Мария апам кээ бир күндөрү мени энемден буюм катары сурап кетер эле. Мейли кагылайын, сага бербегенде кимге бермек элем? Ала кой деп энем мени Мария апама кошуп берчү. Бул аялдын сөзүн жетим кемпир тургай айылдагы жерге жээк аттуу баштуу деген аксакалдардын бири эки кылчу эмес. Көрсө мени жорого жанына караан кылыш үчүн ээрчиткенге сурап алчу экен да. Айылдык ага жеңелер согуштан кийинки оор жылдардын түйшүгүн ушинтип кечкисин ыр менен тамаша менен басчу тура. Мен анан сүрөт тартып, боектун кызыл, жашыл, көк, сары түстөгүлөрү көп корболорун байкадым. Жаш отодагы. Кийин балалык сүйүү келди да колумдагы сүрөттү түшүрө чапты. Көрсө ошондо мага сөз тийиптир. Сөз тийген көз тийгенден да жаман экен. Ооруп жыгылдым. Бир ирет Абдыралы атанын үйүндөгү тегерек үстөлгө жөлөнүп алып, күпүлдөп манас айтып жатып, шылк деп уктап кеткен экенмин. Энем мага жин тийиптир деп ойготуп жиберип, молдого жетелеп барып дем салдырып, молдо тумар чийип берип, анысы козунун мончогундай болуп, көп жылым мойнумдан түшпөй жүрүп жоголду. Ошентип кыздарга кат жазам деп сүрөттөн ажырадым. Ошондон баштап сүрөттүн өчүн сөз менен алып келатам. Энем байкуш кийин, ошондо сени бекер ойготупмун, ойготпой койгонумда манас айтып калмак экенсиң деп эстеп кейип калар эле. Анан жетпей калган сүйүүлөрүмдүн ызасын ырдан чыгардым. Ыр деген жакшы экен. Ыр менен кайгы муңду, арзуу арманыңды азап тартпай туруп эле үйүңө жатып алып, каалагандай кайгы муңга батып, каалагандай жаза берет экенсиң. Баардан да жазгандарыңды сен сүйгөн кыз окуп алып, сен кайгырсаң сен бүктүшүп алып, ал да кошо кайгырып, сени сүйбөгөндүгү үчүн керек болсо чачын журуп, кыза болуп жаткансып сезгениңчи. Сүйбөгөн кызымдан ыр менен ошентип өч алып атам деп ойлогондо табам канып жыр каар элем.
Suyu jöndörlarımdın köbü ошол жетпей калган сүйлөрүмдүн ызасы. Мени сүйбөгөндүктөрү менин арманым. Сүйгөнүмдү билбей калганы алардын бактысы болду. Поэзияга кеч келдим. Алакандай аптап деген ыр жыйнагымды окуп, кыргыз адабиятынын классиги Сүйүнбай Эралиев ак тилден батаасын берген. Ошол бата менен мен көгөрдүм. Баарынан кызыгы 38 жашка чыгып, 40'ты таяп калганча мен санаалуу гана ырлардын автору болупмун. Чыныгы чыгармачылыгым 38 жашында башталды. Негизги чыгармаларым 22 жылдын аралыгында жазылды. Адам баскан жолунда сөзсүз ага Кыдыралиэки салам жолугат. Бир эмес, үч жолу жолугат деп айтышат. Кыдыралиэки салам ага да жолукту. Жаш чагымда акын Жумакан тыным Сейитова болуп, кийин жол издеп буулугуп турганда жазуучу Асанбек Стамов болуп жолукту. Жашоо түбөлүктүү болгон менен өмүр убактылуу. Бирок биздин ата-бабалар убактылуу өмүрдү түбөлүктүү жашоого айлантып жашап өткөн. Биз антпей жашап калдык. Бизде бүгүн бар убактылуу жашап аткансып сезилет. Президент да, өкмөт да, парламент да, карапайым кишилер да.